Ташиев менен Ятимов кол койгон номер 42-нчи протоколдун көчүрмөсү жарыяланды. Кыргыз-тажик чекарасындагы тамдык составасын жана 3 посту алуу боюнча макулдашылган номер 42-нчи протоколдун көчүрмөсү жарыяланды. Протоколдо Кыргызстандан тамдык, тажик тараптан бедак заставалары жоюлары жазылган. Аны менен катар Булак башы Кыргызстан, Кех Тажикстан, Каттатос Кыргызстан, Карачиком Тажикстан, Дача Кыргызстан, Шаршене Тажикстан постору алынат. Документке ылайык мамлекеттик чыгараны көчмө отрядтар белгиленген жана макулдашылган маршрут боюнча көзөмөлдөйт. Жаңжал көп тутанган жерлерге видео камера орнотулат. Чыгара наряды жана дөңсөгө постор коюлбайт. Жергиликтүү бийлик 2 айдын аралыгында аталган тилкелерге видео камераларды орнотору айтылды. Ташиев кол коюлган номер 42-нчи протокол боюнча түшүндүрмө берди. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев Тажикстан тарап менен кол коюлган номер 42-нчи протокол боюнча түшүндүрмө берди. Анын айтымында протоколго ылайык эки тарап бирден чыгара тозотун жана үчтөн бекетин алат. Протоколдо жерди берүү, чыгараны аныктоо боюнча кол коюлган жок. Бул жерде конфликтти мындан ары болтурбай кармап туруу үчүн протоколго кол коюлду. Чыгараны аныктоону мамлекеттик чыгараны делимитация жана демаркация боюнча комиссия чечет. Кыргызстан жана Тажикстандын мамлекеттер аралык комиссиясынын ишин тез арада баштоо боюнча чечим кабыл алынды, деди ал. Ошондой эле ал билдиргендей, чыгара бекеттери алынган жерлерге эки тарап өз аймагында видео камераларды орнотот. Алына турган чыгара бекеттери: Тамдык Кыргызстан, Бедак Тажикстан, Булак башы Кыргызстан, Кех Тажикстан, Каттатос Кыргызстан, Карачиком Тажикстан, Дача Кыргызстан, Шаршени Тажикстан. Урматтуу журналисттер, мен ошо кечеки Баткен шаарында Кызыл бел постунда Тажик Республикасынын мамлекеттик делимитация демаркация комиссиясынын төрагасы Ятимов сайы менен Сатарович менен кошо кол коюлган протокол боюнча бир маалымат берип коеюн деп атам. Негизинен бул протокол эч кандай бир мамлекеттик чек араны же мамлекеттик чек араны чечүү маселеси эмес. Негизинен бул протоколдун эң башкы максаты 14-17 сентябрда болуп өткөн конфликтти регулировка кылуу. Ал конфликтти каким-то образом ошону жайгаштыруу маселелери гана каралган. Көпчүлүк түшүнбөгөн же болбосо түшүнгүсү келбеген кээ бир журналисттер же болбосо блогерлер ушу жерлерди берип-бериптир, сатып жибериптир деген жалган маалымат таратып жатышат. Ошол бойдон айтып коюшум керек, эч кандай эч кимге бир сантиметр дагы жер берилген жок, берилиши мүмкүн да эмес. Себеби дегенде кечээки протоколдун протокол боюнча бүгүн толук бойдон журналисттерге биз таркатып беребиз. Журналисттер алсын, аны окусун, көрсүн жана ошонун негизинде гана маалымат коомчулукка таратса жакшы болот эле деген ойдо айтамын. Негизинен бул жерде эң башкы бир маселе каралды. Бул ошол конфликтке алып келген ар дайым көптөгөн конфликттер катталган постторду эки тараптан тең жоюу боюнча маселе каралган. Анын негизинде биз тараптан тамдык посту, то есть тамдык чек ара заставасы, ал эми Тажикстан тараптан Бедак чек ара заставасы толук бойдон жоюлуп консервация кылынып, ал жердеги биздин чек арачыларды биз чыгарып кетүү маселесин карадык. Жана ал жерде чек арачылар дагы, куралдуу чек арачылар, граждандык адамдар дагы болбой турган кылып сүйлөштүк. То есть чек арага жакындап эч ким келбей турган бул маселени карадык. Бул бир. Экинчиден эми бул бир застава, кийинкиси 3 пост чек ара посттору. Бул биринчи пост Булак башы Кех посту. Булак башы биз тараптан, Кех Тажикстан тараптан. Ал посту дагы ушул жоккула турган болдук эки тараптан тең. Кечээки 14-17 сентябрда чыккан
конфликт именно ушу Булакбашы кёк постунан чыккан. Чегара постунан. Анан кийинки пост бул Аксай дача жергиликиндеги Аксай посту, алардын Шаршара посту. Ушу эки посттагын ар дайым конфликтти жаратып келет. Бул посттордун ордуна ал жерге милициянын милициянындай коргоо тартипти сактоо пунктун ачайлы деп чечтик. Алар өз тарабына коюшат, тумбанын ылдый жагына ошол майти Ходжалы айылына милициянын өзүнүн пунктун ачышат, чтобы тартипти караш үчүн. Биздикилер болсо Аксай айылына кире беришерге милициянын пунктун коебуз. Ал жерде бизди милиционерлер дежурить этишет дагы, чтобы баягы укук бузуулар болбосун деген гана негизде. Куралданган жоокерлер, чек арачылар ал тараптан дагы, биз тараптан дагы болбойт. Аларды алып салдык. Анан сырткары Каттатус биз жактан, Тажикстан тараптан Карачикум посту, бул жерде эч кандай эл жашабайт. Моул посттордун бардыгында эле элдер жашабайт. Элдер жашабаган посттор биз тараптан Каттатус постун биз алабыз, тажиктер тараптан Карачикум постун алышат. Ошентип биз бир застава, бирден застава жана үчтөн постту эки тараптан жок кыла турган болдук, ала турган болдук. Себеби мунун эң негизги башкы маселеси, урматтуу коомчулук, биз бул жерде эч кандай бирөөгө бир жер өткүзүп бериш боюнча протокол кол коюлган жок, кандай бир границаны аныкташ боюнча кол коюлган жок. Бул жерде таза конфликтти мындан ары болтурбай кармап туруу үчүн гана протокол кол коюлду. Ал эми границаны, то есть чек араны аныктоо, аны кайсыл тарапта кандай болушун чечүү бул мамлекеттик комиссия, делимитация, демаркация жүргүзүү мамлекеттик комиссиясы гана чечет. Ал комиссия дагы жакында Кыргызстан жана Тажикстан мамлекеттерин арасында комиссия тез арада ишин баштоо боюнча дагы чечим кабыл алдык. Анан сырткары ошол жерлерге, ошол пост алынган жерлерге эки тараптуу өздөрү тараптан ар бири өз тарабынан камераларды коебуз. Камералар күнү түнү байкап турат. Бул посттор дагы бир жолу айтайын. Тамдык биз тараптан, алар тараптан Бидак заставасы, Аксай биз тараптан, алар тараптан Шаршара, биз тараптан Каттатус, алар тараптан Карачикум, биз тараптан Булакбашы, алар тараптан Кюх постторунун тегерегинде же ошо постордун жанында эл жашабайт. Эмне себептен азыркы учурда Баткен тургундары митингге чыгабыз деген маалымат тартат? Эми мындай да, эми кечээ ушул чечимди кабыл алаардын алдында биз ага чейин дагы эки жолу жумушчу комиссия Аксай эли менен, себеби бул Аксай айылынын тегерегиндеги гана посттор да, бул башка айылдарга тиешеси жок. Эми Каттатус менен Карачикумдан башка ал жер Лейлик районунда, Лейлик районунун ылдый жагында болот да, ал жерде адамдар жок. Бул Аксай айылынын тегерегиндеги посттор негизинен Аксай элине тиешелүү болот да. Ушунун алдында жумушчу комиссия эки жолу аксайлыктар менен жолукту. Анан сырткары кечээ мен өзүм эртең менен Аксайдын ушу активдүү адамдардын баарын чогулттум. 50 ашык жаштарды чогулттум. Алардын арасында айыл өкмөттүн башчысы Алимбек Сабиров деген жигит, айыл башчысы Эркен деген киши жана башка жаштар менен баары менен сүйлөшүп, ошолор менен акылдашып, алар менен сүйлөшкөндө алар мага бир гана ушул нерсени айтты: эгерде Бидак заставасын алдырганга, ошону токтотконго күчүңүз жетсе, анда биз макулбуз, анда биз сизге рахматыбызды айтабыз деп баардыгы ушундай суранышты билдиришкен. Биз кечээ 12:00 баштап 4:00 чейин 4 саат сүйлөшүп отуруп, ошолор эл койгон талаптын баарын аткарттырдык. Эл койгон талаптын баары аткарылды.
анан кийин билип-билбей эле жалган маалымат таратышып, жанагы могул жерде кечиресиздер, эми мен аны көзүм көрбөгөндөгү, бирок ушундай эле болуп атат. Жанагы Бишкекте же болсо алыс жактарда жатып алып эле кайсыл бир постторду чыгарып коюп, мына баарыбыз ачып берип койду, мына кирип кетет экен, моунтун баарын алдырып коет экенбиз деген эле жанагы дезинформацияларды чыгаргандарга дагы кайрылып айтып коебар эле. Буюрса кыргыз элибиздин, кыргыз жерибиздин бир дагы сантиметр жерин алдырбайбыз. Бизге, урматтуу журналисттер, урматтуу коомчулук, мамлекетибизге тынчтык керек. Бизге конфликттин, согуштун, атышуунун кереги жок. Мына ушул багытта биз жумушубузду жүргүздүк жана ушул багытта жумушубуз мындан ары да болот. Кыргызстан тынчтыкты сүйгөн, Кыргызстан согушту жек көргөн өлкө. Ошондуктан мен ойлойм, биздин кабыл алган чечимдерибиздин бардыгы мамлекетибиздин, элибиздин, журтубуздун кызыкчылыгы үчүн кабыл алынды. Данный протокол вырабатывался в течение 4-5 дней, так рабочей комиссией. Заинтересованность появления этого протокола – это обоюдная заинтересованность. И другая сторона, и наша сторона. Никто не хочет конфликтоваться в дальнейшем. Так? Мы хотим разрубить узель точки источника конфликта. И наши специалисты обследовали, посмотрели, что эти посты, которые мы законсервировали и убрали, они как раз и являлись источниками этих конфликтов. Чтобы дальнейших их не было, мы их пока временно убираем, обоюдно убираем, а в дальнейшем по решению Госкомиссии делимитации демаркации, где какие посты будут устанавливать, какая территория кому будет относиться, это будет решаться в дальнейшем. За консервация данных постов и погранзастав, еще раз скажу, это является временным явлением с обоих сторон. И я очень надеюсь, что данное принятое решение принесет мир в наши земли. А есть ли гарантия, что таджикская сторона будет соблюдать это? Тем, что гарантирует, что в дальнейшем ничего не случится, никто не может, но мы должны стараться, я сразу скажу, что кыргызская сторона будет выполнять все пункты, принятые протоколов, будем исполнять, и такого же будем требовать и с другой стороны. Вот с сегодняшнего дня погранслужбами обоих сторон начали выводить личного состава этих постов. Я думаю, сегодня до вечера или завтра до вечера закончится вывод личного состава из указанных постов. И это одно. Второе тоже важное, один из важнейших пунктов этого протокола является то, что отвод тяжелой военной техники от границы. Так? От границы. И оставит введение погранслужбы только те вооружения, которым можно охранять государственные границы, а не воевать. То есть там мы танки, пушки все должны убрать. У них должно оставаться только то оружие, то вооружение, которое касается только погранслужбы. Бул протоколдун дагы бир өзгөчөлүгү, биз чек аралардан толук бойдон оор аскердик техникаларды өз тарабыбызга тартып кетүү чечимин кабыл алдык. Ошонун негизинде азыр биздин чек араларыбызда чек аралардын гана колдонгон куралдары калыш керек. Оор техникалар, танктар, пушкалар жана башка-башкалардын бардыгы чек арага жакын жайгашпаш керек жана алыс жерде туруш керек. Мына ушул чечимди кабыл алдык. Бул маселенин аткарылышын мындай совместный комиссия бар, биргеликтеги комиссия бар. Ошол комиссия текшерет. Алар дагы бизге толук бойдон ошону текшергенге мүмкүнчүлүк берет. Биз дагы аларга текшергенге мүмкүнчүлүк беребиз. То есть мунун бардыгын
жеринде иштеп атабыз, жергиликтүү бийлик органдары менен кошо, комиссия бар, губернатор ал жерде бар, эки облустун губернатору, эки облустун чек ара кызматынын жетекчилери, ГКМБнын жетекчилери, прокурорлор бар алардын арасында. Вудунун жетекчилери бар, то есть ушулар жумуштарын аткарып атат. Мен өзүм буквально бүгүн кечинде же эртең эртең менен кайрадан Баткенде болом. Вот смотрите, вот это принятое решение, значит ли, по заставам, значит ли, что все-таки в причине конфликта подозревают самих пограничников, а также удалось ли узнать, кем являлись вот те вооруженные люди, гражданки, про которых говорили? Насколько вам хорошо известно, что из разных источников информационных получали информацию, и у нас есть и другие информации, действительно, наши границы пересекли разного рода люди. В том числе мы считаем, что мы не воевали, то есть мы не защищались или не конфликтовались регулярными армией или там погранслужбой. Мы конфликтовались какими-то чужими людьми, чужими гражданскими людьми, как их можно назвать, я пока я не знаю, может, боевиками можно назвать, так? Которые очень жестоко относились к нашим пограничникам, а с нашей стороны в этом конфликте принимали участие только наши пограничники. Кстати, я хочу ответственно заявить о том, что данный конфликт происходил на нашей территории. Мы не переходили территорию чужой страны и не собираемся. Мы защищались. Мы своими возможностями защищались от тех людей, которые пересекли нашу границу и хотели завоевать наши территории. Но этого не случилось. И не случилось, и никогда этого не случится. Почему? Да потому что мы готовы защитить свою родину, свою территорию, целостность своей страны. Поэтому в дальнейшем, я думаю, есть юристы, есть соответствующие организации, которые скажут и примут решение, кто был агрессором. Я еще раз скажу, мы защищали свою родину на своей территории. Ни один наш солдат не переходил границу чужого государства. Поэтому мы победили. Спасибо. Ситуация погранзастав, она не несет какую-либо угрозу? Просто сейчас проходит очень много митингов в соцсетях. Особенно если вдруг третьи лица. Консервацию погранзастав, заставы одной и вторых погранпостов, она не должна нести какую-нибудь там угрозу. Почему? Потому что там не проживает население. Я вам сразу скажу. И Тамдыки, и Блокбаши, и Кататузе с нашей стороны не проживает никто. Это там посты, которые там установлены для обозначения территории нашей страны. Я еще раз говорю, никто никакой, ни одного сантиметра земли никому не передавал по данному протоколу. Это все будет решаться компетенцией Государственной комиссии по делимитации и демаркации. Скажите, пожалуйста, вот конфликты на границе у нас в первый год, а почему такое решение пришло именно сейчас? Почему ранее власти не инициировали решение, такую инициативу не говорили? Знаете, каждый раз конфликт происходит. Например, в этом году конфликт на границе у нас происходили более 10 раз. И сопровождались человеческими жертвами и ранениями военнослужащих. А этот конфликт последний, который происходил 14-17 сентября, не просто конфликт. Он не является конфликтом каких-то там погранпостов или каких-то отдельно взятых пограничников. Это была большая агрессия против нашей страны. По всей периметру границы. То есть граница была нарушена, то есть атакована около 15 местах. То есть это спланированная, подготовленная акция, агрессия против нашей страны. Слава Богу, что наши воины
доблестные воины выстояли, они выстояли свою страну с честью и ценой своей жизни многие. Да, да, в протоколе еще указано о том, что те техники, тяжелые техники, вооружение, имущество, живность населения, которые переходили разные стороны, через комиссию будет возвращаться. Так, возвращаться. И та сторона знает, и мы знаем, у кого в руках находятся какие чужие имущества.